Урматто Кыргызстандыктар, Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич тарабынан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынын шайлоону эркин, таза жана ачык айкын өткөрүүнү камсыз кылуу боюнча чаралар жөнүндө 2021 жылдын 1 ноябрында жарлыкка кол коюлган. Президенттин жарлыгын аткаруу максатында Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин иш чарасы иштелип чыгып, тийиштүү министрликтер, ведомстволор жана башка мамлекеттик органдардын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилерине аткарууга жиберилген. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинде жана Борбордук шайлоо комиссиясынын Кыргыз Республикасынын шайлоо жөнүндө мыйзамдарынын бузулушуна байланыштуу 59 факт катталган. Анын ичинен 29 фактысы Кыргыз Республикасынын Борбор шайлоо комиссиясынын ыкчам чара көрүүчү координациялык топко келип түшкөн. Мисалы, 2020 жылдын октябрь айында 466 мыйзамдын бузуу фактылары катталган. Анын ичинен 170 сатып алуу, подкуп боюнча. Үгүт иштери башталгандан бери 10 күндүн ичинде Кыргыз Республикасынын шайлоо жөнүндө мыйзамдарын бузуу фактылары жана президенттин жарлыгынын жетиштүү деңгээлде аткарылбагандыгы үчүн төмөнкүдөй чечимдер кабыл алынды. Баткен облусунун Лейлек районунун мамлекеттик администрация башчысы аким кызматтан ордунан убактылуу четтетилди. Исфана шаарынын мэрине сөгүш жарыяланды. Ал эми бүгүн Ош шаарындагы студенттерди окуу учурунда үгүт иштерине катыштыргандары үчүн Ош мамлекеттик университетинин педагогика факультетинин деканы Мурат Баев жана ошол факультеттин 3 мугалими кызматтан алынды. Ош мамлекеттик университетинин ректору Кожобеков кызматтан алынды. Билим берүү жана илим министри Купешовго, Ош шаарынын мэри Мамбетовго сөгүш жарыяланды. Урматтуу бюджеттен акча алып иштеп аткан биздин кызматкерлер, өзгөчө жетекчилер, сиздер шайлоо үгүт иштерине алаксабасаңыздар, өзүңүздөрдү милдеттериңиздерди так аткарсаңыздар, силер шайлоону иштөөгө, шайлоонун жакшы шарттарды түзүп берүүгө милдеттүүсүңөр. Өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздерди шайлоо күнү жүрөгүңүздөр менен, акылыңыздар менен бересиздер. Бирок азыр аралашпасаңыздар. Урматтуу жетекчилер, жумуштан бошоп калбайын десеңиздер, президенттин указын так аткарып, кыргыз элинин астында абийириңиздерди таза болушун мен кабинет министрлеринин төрагасы катары жана администрация президенттин жетекчиси катары суранам жана талап коем.